Ассалому алейкум, жамаат! Мына бүгүн биринчи видеом. Тиги видео алып, ютубта кыргыз элим колдоп турсаңар, ушундай нерселер көбүрөөк чыгарам. Дока kg деген сайт бар экен, бул кредит берет экен иш. Анан проценти деле өтө көп экен. Буларга жалп ташташ керек болуп атат да. Кыргызстандын 100дөн ашуун жерде бар экен мындай Дока kg деген. Өзү бул билишим боюнча, мурда Дока kg эмес эле, бир жыл алдын Сомо kg деп ачкан, эми Дока kg деп ачыптыр. Ушуну жок кылыш керек да. Монтип кыргыз элим бүгүнкү күндө монтип неме кылышат же ичинде жок, жакшы төлөшпөйт. Ошого ошо адрес болсо, ушул жерде. Мынтип Курут базар деген бар, базардын жанында ушундай. Смотрела, ата этек болуп калыптыр да. Так, монтип бул жактар бул жагы мусор. Город Ош. Ош ушундай болуп жатса, анан жана аякта оңдоп коюшпайт. Мына акчалар ошончо көп бар экен. Ушудан мүмкүн болсо албай эле коюңуздар. Ушу Дока kgден, Сомо kgден, ушуга окшогон жөндөн жөн эле тарыхыңар бузулат дегендей. Кыргыз элим, колдоп турсаңыздар, дагы мындай нерселерден көп чыгарабыз, иншалла. Субханалла, Алланын кудурети чексиз. Ушинтип видео тартып аткам.